бир жакшылыктын калып калышы бул Аллахка мактоо айтуу менен жана шүгүр айтуу менен болсо, ал эми ырыскынын адамдын ырыскы кысылып, азайып, жашоосу тар болуп, же кээ бир сураган ырыскылар кечеңдесе, ошондо истигфар көп айтыла деп айтылат алымдарда. Буга Нух сүрөсүндөгү 13-аяттарын айтып берет Алла Таала. Эмне дейт? Fa inna Allaha qala istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Аллахтан кечирим сурап истигфар кылгыла, ал кечиримдүү. Юрсилу сама алейкум идрара. Силерге асмандан себелеген жамгырларды жиберет деп. Ушуну ырыскы деп тафсирлейт алымдар. Ырыскы деп. Бул сөз менен истигфар көп айтуу менен жер бетинде кургакчылык болбоосу жана ырыскынын мол болушу себептеринен. Юрсилу сама алейкум идрара. Дагы бир адамдар бар, ушул акчанын аздыгы, балалуу боло албай жүргөндөргө дагы ошо мурук калымдар багыт берген, көп Кудайдан кечирим сура. Кээ бир нерселердин дагы адам кур калышы дагы күнөөлөрдүн себептенен. Жеке ошол күнөөлөргө тобо кылбаштын себептери да болот. Күнөөлөргө тобо кылбай, кечирим сурабай, истигфар айтпаса, кечирим сурабаса кайдагы тобо? Ошол тобосу кечеңдеген сайын ага келе турган жакшылыктар дагы кечеңдейт. Акчам аз, балалуу болбой жүрөм дегендер дагы. Нух сүрөсүндөгү уландысында айтат: "Ва юмдидукум би амвалин ва банин." Жана Алла Таалам силерге дүйнө мүлк, перзенттер менен берет деп атат. Дүйнө мүлк, перзенттерди берет. "Ва юмдидукум би амвалин ва банин ва яж'ал лакум жаннатин ва яж'ал лакум анхара." Жана бактарды, соолбас дарыяларды берет деп. Башка бир алымдар айткан, бул истигфар көп айтуу дагы бейишке жеңил кирүүнүн себептеринен. Бадык Аллах Таалам кечирген болсо, сенин айыбыңды жашырат жана аны менен кылган күнөөлөрүң менен тозокко жазалабайт. Күнөөң кечирилсе Кудай Таалам алдында, анда бейишке кирдиң дей бер. Астагфирулла деп тилибизди үйрөтөйлү. Бассак, турсак, отурсак, күндө пайгамбар Аллах анын алдыңкы өткөн күнөөлөр кечирилген адам Аллахтын элчиси бир күндө 100дөн ашык истигфар айткан болсо, биз андан да көп айтууга муктажбыз. Канткенде ырыскын кенен болот, балалуу болбой жүргөндөр дагы, анан жалкоолуктан арылбай жүргөндөр дагы, ибадаттар оор болуп, желкем жер тартпайт деп 2 рекет намаз оор болгондор, эртең кечки зикирлер оор болгондор, Куран окуса баш ооруп кетип сразу уктап калгандар, жалкоолор, ныксырагандар, боштор, шалакылар бардыгына жооп. Алла Таалам Худ сүрөсүнүн 52-аятында айтат: "Ва язидкум кувватан иля кувва." Алымдар айтат, адам ошо истигфарды айтып жүргөн болсо, адам күчтүү болот, күчтүү болот, энергиялуу болот, шамдагай болот, жалкоо болбойт. Ошон үчүн алымдар айтат, истигфар менен зикир кылып жүрүү ибадаттары жеңилденет жана даамын сезет, ошого байланат, жеңил болуп калат, алхамдулилла. Ал эми истигфар, зикири аз болсо, ибадаты оор болот дейт.